Бүгүн биз Аяш уулубузду алып чыкканы келдик. Аяш улам өтө Ой, рахмат. Мына, мына. Рахмат сизге. Болбойсуң, бербейсиң акча. Эми эркек киши турганда аял киши болбойт деп эмеде бар экен да. Аяш апам ушундай акылдуу да, э. Ооба да. Бактылуу аябай. Ушундай эле кайын видеого куттуктайбыз. Алар апа. Бир, эки, үч, кеттик. Куттуктайбыз, куттуктайбыз, куттуктайбыз. Бүгүн мына бизге Микки Маус жардамга келди. Чоң рахмат. Мен Азия Молдун экинчи этажындамын. Бүгүн Комфорт Бейбиге келдим. Эми келген себебим баарыңыздар эле түшүнүп атсаңыздар керек. Азыр дароо эле балабыз үйгө келгенде балабызга условия түзүп беришин. Илгери биз жаш кезде жөн эле бешикке жатчу элек, азыркы балдар ушундайга жатат экен. Ассалому алейкум. Салам алейкум. Бунун Келиңиз. аты эмне, байке? Бул кровать два в одном. Кровать два в одном экен да. Круглый кылып чогултсаңыз болот, овальный кылып, мындай чоң кылып чогултсаңыз болот. Маятникте прикроватный болот, боковой часть ачылат. Мощный, Мында мощный. бортиктери менен, балдахиндери менен, стойкалары менен болот. Азыркы балдар кандай бактылуу, э? Биз мыга чоң буга жатпай эле жерде эле жатып чоңойдук го, байке. Кадимки бешикте. Мен ушуну буюрса алып кетип атам, достор. Өтө сонун экен. Сиздер да иншаллах үйүңүздөрдө балалуу болсоңуздар, ойлонбой эле алыңыздар. Анткени мен тандап жүрүп ушуну алдым да. Бирок тетийлер деле сонун экен. Бирок мага ушул жакты. Ар бир адам вкусу бөлөк.